Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbatu lil muttakin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Aziz ve muhterem. Urmattu cana kadırlı dindeştir. Ең ұлы сіздердің барыңыздарды мүбарек Рамазан айы жана ал айдың ораза қармау ибадаты менен чын дилимден құттықтоого уруксат этиңиздер. Чындыгында чыдамсыздык менен күткөн мүбарек Рамазан айы кут берекеси көптөгөн жакшылыктары менен башыбызга нур төгүп кирип келди. Аллах субханаху таалага чексиз шүгүрлөрүбүз болсун. Сиз менен биз ажиз, алсыз пенделерди бул айга сак саламат жетип келүүгө жана анын орозосун кармоого насип кылууда. Бул жалпыбыз үчүн чоң бакыт таалай. Ошону менен бирге Аллахтын ибадатын кылууга жетишүү ар бир пенденин эң чоң бакыт таалайы. Эң кубанычтуу күндөр болуп эсептелет. Бул ааламды жараткан зат өзү жараткан нерселеринин гүл тажысы кылып өзүнүн жер жүзүндөгү орун басары кылып адамзатты жараткан. Аллахка кулчулук жасоо адам баласы үчүн чыныгы бакыт таалай, кайыр береке болуп саналат. Акыйкатта баардык ибадаттар өзгөчө орозо ибадаты сиз менен биз момун мусулмандар үчүн сан санаксыз жакшылыктардын, берекеттердин, эки дүйнөнүн бактылуулугун кепилдигин берет. Айрыкча бул жылдагы Рамазан айы иншаллах кайраттуулук айы, баатырлык айы, курмандык айы, эң чоң иштерди амалга ашыруу айы болот. Бул ай биздин аймагыбызда жылдын эң узак жана эң ысык күндөрүндө келиши чыныгы орозо кармаган кишилердин кайратын көрсөтүү. Сабырдуулугун, чыдамкайлыгын, Аллахтын буйругуна ар кандай кырдаалдарда да моюн сунууларын, ибадаттарын чын дилден аткарууларын көрсөтө турган бир мезгил. Аллах субханаху ва таала ороза айын башка ай сыяктуу эле жылдын мезгилдеринде жылып жүрүүсүн жарыя кылып коюусу да мына ушул хижри ай жыл санагы боюнча чоң бир хикматка, даанышмандыкка ээ. Жылдын төрт мезгилинде ар түрдүү убакыттарда, кээде суук мезгилде, кээде ысык мезгилде, кээде аба ырайы орточо болгон мезгилде орозо ибадатын аткаруу инсандын түрдүү абалдарда сабырын, чыдамын, Аллахтын буйругуна моюн сунуусун көрсөтө турган мүмкүнчүлүк болуп саналат. Мына ошол себептөө иншаллах бул жылда келе жаткан орозо ибадатын ажыр сообу көп ибадат, кайыр берекеси көп ибадат болуусу турган кеп. Альхамдулиллах, момун мусулман пенделер бул айга абдан жакшы даярдык көрүштү. Аны чыдамсыздык менен күтүштү. Жогоруда айтып өткөндөй, Рамазан айынын бул мезгилде келүүсү көптөгөн ажыр сооп, Аллахтын ыраазылыгына жетишүү, Аллахка жакын болууну пайда кылуу, Рамазан айындагы ибадаттарды чын жүрөктөн аткарып, ажыр соопторду көбүрөөк алуу жалпыбыздын кубанычыбыздын себеби болуп эсептелет. Ошондуктан бул берекелүү айды ыңгайлуу шарт билүүбүз, андагы ибадаттарды чын жүрөктөн аткаруубуз, орозо кармоонун жогорку даражада аткаруубуз, шариятыбызда көрсөтүлгөн орозонун парздары, важиптары, сүннөттөрү, мустахаптары, жада калса жөнөкөй кичүү жакшы амалдарын да чын жүрөктөн бирин да калтырбастан ыклас аткарууга аракетинде болуубуз керек. Ошону менен бирге дагы айтып коюшубуз зарыл. Биз динибиз жеңилдик дини, оңойлук дини, адамдын чынамынан тышкары болгон амалдарды сунуш кылбай турган дин.
Ошондуктан үзүрдүү кишилер, мүмкүнчүлүгү болбогон кишилер, шарият тарабынан орозо кармоого уруксат берилген кишилер кыжалат болбоолору керек. Үзүрдүү болгондор үчүн Аллахтын өзү шарият аркылуу уруксат берип койгондо, ошол уруксааттан кыжалат болбой пайдаланууларды да шарияттын өкүмүнө моюн сунуу болуп саналат. Ар жылы мусулмандар орозо айын Куран айы деп да билишет. Ар бир инсан колдон келишинче Куранды көбүрөөк окуп, амал кылуу аракетинде болот. Куран-ы Каримдин барактарына карап, акырына чейин белгиленген тартип менен бүтүрөт. Көптөгөн мечиттерибизде альхамдулиллах таравих намаздарында Куран-ы Каримдин зам сүрөгө башынан аягына чейин окуп, хатму Куран кылынат. Бул иштердин баарысы чоң бакытта алай болуп саналат. Рамазан айынын шарапатынан бул хатымдарга, бул кыраатттарга ажыр сууптору көбөйтүлүп берилет. Ошону менен бирге Рамазан айы мээр махабат, кайыр садага айы экендиги мусулман үммөтү 15 кылымдан бери көрсөтүп келүүдө. Бул айда кылынган кайыр садагалар, берилген зекеттер, витир садагалар, ооз ачарлар, каржылык жардамдардын ажыр соого ыйык Рамазан айынын шарапатынан көбөйтүп берилишин мусулмандар жакшы билишет. Ошондуктан жардамга муктаж кишилер, зекетке акылуу болгон кишилер, кайыр садагага акылуу кишилерге ошол мал мүлк менен аткарыла турган ибадаттарда фитир садага болобу, башка болобу жеткирип берүү андан да жакшы чоң соопторго татыктуу боло турган иш. Рамазан айында мусулмандардын көңүлүн көтөрүүдө, кийимдерин бүтүн кылууда, башка муктаждыктардын камсыздандырууда жардам берүү албетте чоң соопко тетей иштердин болуп эсептелет. Рамазан айы динибиз жөнүндөгү илимибизди, марифатыбызды, түшүнүгүбүздү тереңдетүү, кеңейтүү, арттыруу мезгили болуп да саналат. Бул мааниде да көптөгөн иштер амалга ашырылат. Жогорудагы баардык жакшы амалдар Рамазан айынын шарапатынын жакшылыгынын берекети болуп эсептелет. Мына ушул абалдардын баардыгын этибарга алган абалда Рамазан айында тынчтык, амандыкта, такыбада, ибадатта, кайыр садагада, мээр махабатта, кайрымдуулукта, көркөм адем ахлактар негизинде өткөрүбүз баардыгыбыз үчүн бакытта алай жакшылык жана береке алып келет. Аллах субханаху ва таала кирип келе жаткан улуу Рамазан айын жалпыбызга мубарак кылсын. Бул айдын ибадатын чын жүрөктөн аткарыбызда өзү жардамчы болсун. Ыйык Рамазан айынын шарапаты менен кылына турган кайыр садагалар, жакшылыктар, кайрымдуулуктарды да ажыр соогун көбөйтүп берсин. Бул айды жалпыбызга, эл журтубузга, бүткүл дүйнө мусулмандарына жакшылык менен берекет айы, тынчтык, амандык айы, достук, бурдарлык айы болуусун Аллах Таала өзү насип этсин. Ыйык Рамазан айынын себебинен көңүлсүздүктөрдүн жок болуусу, уруш жаңжалга бөгөт коюлуусу, баардык тараптан тынчтык, амандык, бейпилдик бакытта алай, кыйыр береке, кубаныч болуусун Аллах Тааланын өзү насип эткен болсун. Мен ардактуу диндештерибизди баардыгын дагы бир жолу келе жаткан Рамазан айы менен куттуктаймын. Аллах субханаху ва тааладан жалпыбызга бул айдын толук жакшылыктарына татыктуу болуу, бул дүйнөө жана акыреттин соопторун пайдалуу, Аллахтын ыраазычылыгын табуу, эки дүйнөнүн бакытта алайына жетишүү бактысын сураймын. Эки дүйнөнүн бактыга, саадатыга мушарраб болуш бактыны сурап каламан. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين